Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги мындай иш аракеттерин 8 жылдан бери улантып келет. Адистердин маалыматына караганда ушул убакка чейин четте ташталган 100 жакын кыргызстандык наристе алынып келинген. Кечээ эле Москва шаарынан кыргыз кыз келиндери таштап кеткен 6 бөбөктү Кыргызстанга алып келишкен. Балдардын кайтарылышы Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясындагы өкүлчүлүгүнүн жардамы менен жана Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин жардамы менен уюштурулган. Азыркы учурда балдар мекенине алып келингенде бир баланын туугандары баланы алганга макулдугун берип, ошол аэропорттон эле ошол баланы алып кетишкен. Ал эми калган балдар боюнча алардын туугандарын издөө боюнча жумуштар жүргүзүлүп жатат. Москва шаарынан алып келген 6 наристенин бирөөсүн аэропорттон эле баланын тайынасы алып кеткен. Ал эми калган бөбөктөр учурда Бишкек шаарындагы балдарды жана үй бүлөнүн реабилитациялуу борборуна өткөрүлүп берилген. Наристелердин улуусу 1 жаштан жаңы эле өткөн болсо, кичүүсү 4 айлык. Бөбөктөрдүн ата-энелери же жакын туугандары табылмайынча алар аталган борбордо жайгашып, дарыгерлердин тыкыр көзөмөлүндө болушат экен. Бүгүнкү күндө ошо 5 баланын абалы жакшы. Бул жактан алып караганда ошо диагноздарында ошо көбүнчө ошо балдардын ошо нерв системасы жагынан жабырып калган балдар экен. Анан врождённый порогу бар экен, тубаса порогу. Бүгүнкү күндө балдардын акыбалы жакшы. Ошо Москва шаарынан өздөрүн тийиштүү бүт обследованиясынын баарынан өткөн экен. Биз да бул жактан дене ошол балдарга дагы дополнительно дагы обследование жүргүзөбүз. Биздин милдет бул жерде принцип да, ушул балдарды деген тийиштүү биздин жардамды берип, ушул балдарга ушул өздөрүнүн биологиялык ушул семьясына кайтарып берүү биздин да принцип балдарга. 2011 жылдан бери мекенине алынып келген наристелердин көпчүлүгү бул борбордо жайгаштырылса, кээ бирлеринин ата-энелери алып кеткен. Ал эми алынып келген бөбөктөрдүн арасында дени сак эмес наристелер болсо, алар Токмок шаарындагы балдарды реабилитациялоо борборуна жиберилет экен. Ошондой эле адистер бала асырап алууну каалагандар балдарды жана үй бүлөнү реабилитациялоо борборуна кайрылышаарын айтышты. Дастан Жолдошов, Урмат Мамбеталиев, НТС.